Лейликте бүткіл дүйнелік денсаулық күніне қарата акция өткөрілді. Ишчара Лейлик райондық мамлекеттік администрациясының демилгесі жана Лейлик жалпы дарыгердік практикалық борборының ойыштырусы менен өтті. Ишчараның мақсаты жарандар арасында сергек жашоо образы жана оорулардың алдын алу бойынша маалымдуулукту жоғарылату болып саналады. Флешмобко райондогу медицина кызматкерлери жана 48-ші кесиптик техникалық лицейнің студенттері ошондой эле окуучулар катышты. Алар кара жорго жана башка бийлерди бийлеп жарандарды сергек жашоого үндөдү. Белгилей кетсек, денсоолук күнүн белгилөө бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун чечими менен 1948 жылы кабыл алынган. Кыргызстанда бул датага карата жыл сайын жер-жерлерде түрдүү иш-чараларды уюштуруп, оорулардын алдын алуу максатында жарандарга түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, алардын маалымдуулугун жогорулатып келет. Биз жугуштуу эмес оорулардын тобокел факторлору болгон физикалык активдүүлүктүн алдына физикалык активдүүлүк боюнча элге жарыялоо жаштарды чакыруу болду. Ушул элибизди активдүүлүккө, физикалык активдүүлүккө чакырып кетебиз. Бул акциябыз ден соолук бардыгы үчүн деген урандын астында өтүлүп атат. Бул иш-чара мага аябай жакты. Бул иш-чара дайыма көп-көп болуп турса өтө жакшы болот эле. Анткени бул ден соолукту биринчи орунга коюш керек. Ден соолук баарыбыз үчүн эң керектүү